Алладан сұраганыңда өзүнүн бир мына манжасын бармактымда кылып төртөө мененчи Аллахумма гфирли вархамни ваафини варзукни деп сура деди. Уш төртөөнү сурасаң, дүйнө ахиреттин бардык жакшылыгын сурагандай болдуң дейт, бүттү дейт. Аллахумма гфирли дегени, я Алла, мени күнөөлөрүмдү кечир деген сөз. Аллага эң жаккан амал. Менде күнөөкөр, жаратуучу, кечирүүчү. Аллахумма гфирли вархамни, мени я Алла райымдуулугуңа бөлөгүн деген сөз. Я Алла, Алла райымдуулугуна бөлөсө болду, шайтан эч нерсе кыла албайт. Алланын райымдуулугу кимди курчап алса болду, шайтан ага кол сала албай калат болду. Андан кийин ваафини үчүнчүсү. Я Алла, мени афиятта койгон. Мындайча айтканда сак саламатчылык, амандыкта койгон. Көзүм аман болсун, жакшы көрүп турайын, я Алла. Кулагым аман болсун, жакшы угуп турайын, я Алла. Акылым аман болсун, я Алла. Ушу жинди болуп калбаймын. Ден соолугум аман болсун, бир паралич оору болуп калбайын. Тилим аман болсун, тишим өпкө боор, бөйрөктөрүм барды мен билбейм, я Алла, бирок мага амандык бер, афият бер деген сөз. Аракет кылабыз иншалла. Төртүнчүсү варзукни, ырыскы бер. Ырыскы тамак ашка эле айтылбайт. Илим дагы, үй дагы ырыскы. Кийим дагы ырыскы. Макулбу? Бардык ырыскы. Ада инсан пайдалана турган нерсенин бардык мекени ырыскы болуп калат.